Туугандар, мен жумуш издейм. Менин талаптарым айта кетсем: жумуш убактысы 6 сааттан көп болбосун, чарчаган учурда үйгө кетишим керек, эч ким мага үн көтөрүп, катуураак сүйлөбөсүн, үй бүлөм менен 3 айда бир Ысык Көлгө жолдомо берсин, ар 2 саатта уктай турчу адатым бар, анан дагы айлык маянасы көп болсун. Эгер ушундай жумуш болсо, айтып койгула, иштейм. Баардык айдоочулар мендей эле болсо керек же жалгыз мен ошондоймунбу? Өзүң айдаган машинең бар, бирок көчөдөгү машинелер сулуу көрүнө берет го. Кечээ күнү баратсам, стоянкада бир машина турат. Эми артынан жөн эле жалтырайт го жанакы машинечи. Алыстан баратсам, турган экен. Алдынан өтүп, башты буруп, күзгүдөн карасам, «Москвич» го. Артынан сулуу көрүнө берет экен да машинелердин баары элечи. Ошого өзүңөрдүн машинеңерди бактагыла, сыйлагыла, ремонту кылгыла, айдагыла, жыргагыла, туугандар. Бирөөнүн машинесине кызыкпагыла.